улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети баткен шаарынын жергілікті өз алдынча башкаруу органдарынын мурдагы башчысынын кызматтык жасалмалык фактсын аныктады шектүү 2007 миң 22 жылдын декабрында аэропорт кварталынын туура таш массивинен бир жарым гектар жер тилкесин берүү жөнүндө токтом чыгарган жогоруда көрсөтүлгөн токтомдун негизинде баткен районунун жергиликтүү каттоо органы тарабынан айыл чарба багытындагы жер тилкенин мамлекеттик актысы түзүлгөн баткен облустук мамлекеттик архивинин жообуна ылайык жогоруда аталган токтом сактоого берилген кыргыз мамлекеттик жер долбоорлоо ишканасынын жобосуна ылайык бул жер 1992 жылдан бүгүнкү күнгө чейин жайыт жана башка категориялар катары саналып келет бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин кызматтык жасалмачылык беренеси менен иш козголду учурда тергөө жүрүүдө анын жыйынтыгында юридикалык баа берилет